кутмандуу кечиңиздер менен. Бизде TMJ YouTube жаңылык TMJ жаңылыктар YouTube каналы аркылуу көрүп жаткан жалпы футбол, футзал көрөрмандары, жалпы көрүүчүлөр, бул сиздер көрүп жаткан уш футбол ассоциациясынын кезектеги Ильяс Балаев соңку менин сөзүн дагы бөлө салды. Ош футбол ассоциациясынын 16-чы ачык чемпионатынан орун алган плей-офф баскычындагы оюндар бүгүн эми бул күндөгү экинчи оюн буйруса экинчи жаңы финалга чыга турчу команданы биргеликте аныктайбыз. Оюн талаасынын сол тарабында кызыл түстүү формада Шавкат командасы, ал эми алардын атаандаштары ак түстүү формада бул Жапалак командасы. Буга чейинки алгачкы беттеште ошол биринчи жаңы финалга чыккан команданы аныктаганбыз. Бул Карасунун Большевик командасы болгон болчу, эми экинчи жаңы финалга чыккучу команданы биргеликте аныктайбыз. Бул командалардын жеңүүчүсү ошол жаңы финалда Үчөтө Агростайл командасы менен беттешет. Большевик Румс командаларынын ортосундагы беттеш өтө бир кызуу жогорку темпте күрөштөргө, соккуларга, кооз голдорго бай оюн болду. Ал оюндан дагы бул оюн кем калбайт. Андан дагы бир жогорку темпте, жогорку деңгээлде өтөт деген көрөрмандардын билдирүүлөрү, оюн алды ушундай бир ойлору бар. Аны азыр эми ал сөздөргө жооп кылып командалар кандай оюн көрсөт аны азыр байкайбыз. Эми эки команданын курамына буга чейинки оюндарына назар салып байкап көрсөк, эки команда тең күчтүү, курамында жакшы легионер, жакшы оюнчулар бар. Жапалактын соккусу жана гол! Исахон Ибрагимов! Исахон Ибрагимов мына мынтип алгачкы соккусун жолдоп эсеп санын ачты. Жапалак алдыга чыкты, мына биринчи голду жаратты. Биздин бул чабуулдарга өзүңүздөр байкаганыңыздардай эле 40-тан соң Жапалак кезинен чабуул жасап өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтө баштаган болчу. Мына ал сөзсүз өз сөзүн айтты жана алгачкы гол жаралды. Эми 1-0 тагыраагы айтканда ортом бөлүктөн ката жылып дарбазага дагы экинчи сокку. Бул соккусту аныктык жетишкен жок. Эки команданын акырындап курамы менен тааныштырайын. Алгач Жапалак командасынын курамы: биринчи номерде дарбазачы Сардурбек Турдиев, 8-чи Исахон Ибрагимов, азырынча жалгыз голдун автору, 7-чи Ильяс Малаев, 14-чү тагыраак айтканда 4-чү Бурханиддин Садыков, 6-чы Фаркбек Мамасаидов, 10-чу Исламбек Кудайбердиев, 11-чи Уткурбек Махматаминов жана 22-чи Бахрамжон Мансуров Ходжаев. Бул Жапалак командасынын курамы болчу. Ал эми Шавкат командасынын курамы дегиче кезектеги Жапалактын чабуулу бурчтан чыгарып берүү орун алат. Исахон Ибрагимов топ алдында жакшы Ильяс Малаевдин соккусун көрдүк, дарбазачы кайтара алды. Капталсызынан өзү топ оюнга кошууга даярдык көрүүдө, артка кайтты, чабуул аягына жеткен жок. Кайрадан топ Жапалактын карамагында. Шавкат командасынын курамы: 27-чи Даниярбек Абдрахманов бул дарбазачы, 17-чи Рузубай Токтокунов, 11-чи Мухаммед Бабыр, Рахманбердиев, 7-чи Бахадыр Ахмадзаев. Мынтип Жапалак командасы экинчи голду жаратып кетти. Ислам Кудайбердиевдин өзүнүн оюнунан кийин мынтип эсеп саны 0-2. Шавкат командасы эми кандай жооп көрсөтөт аны дагы байкайбыз. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. 7-чи Бахадыр Атамырзаев, 10-чу Давлет Минжон уулу, 5-чи Абдрахман Данияр уулу. Шавкат командасынын курамы ушундай. Бурчтан чыгарып берүүнү Шавкат аткарууда жана алыстан сокку анык эмес. Оюн башталарына 5 мүнөт убакыт болду жана бизди 2 гол көрүүгө жетише алдык.
жапалак командасы алга чыгып өткөрдү эле мунан деп. Дегиче жана Бахрам Жомасур Хожаев дарвазага бара жаткан топтун багытын өз убагында өзгөртө алды. Кайрадан буштан чыгарып берүүнө Шавкат Аткарова артка дегиче дарвазанын тосумуна тийип кайтты экинчи рет. Soku! Daha bir soku! Üçüncü soku! Canato! Nasa'da! Nasa'da Abdurrahman Daliyaroğlu Şavkat'ın üçüncü sokusunun başı menen joldop darvazanın torunan orun altı aldı. Hem gol canattı. Esep 1-2. Şavkat öz uagında cevap biri aldı bir golü menen. Hem ikinci golgo hareket кулусту керек. Ал нерсеге жапалак жооп бере алабы же жапалак үчүнчү гол мына минтип жаратып кетеби? Аны байкайбыз. Бул гол жапалактын бир аз болсо дагы демин басаңдата алды. Алгачкы мүнөттөрдө эле бул оюн кандай бир суу өтөрүн байкаган чыгарсыздар. Бул сиздер көрүп жаткан TMJ жаңылыктар YouTube каналы жана бүгүн мен бул оюндун баяндамачысы аты жөнүм Улук Бакытов. Жапалак тынч алуу. Топ Шавкатта. Сардор Бек Турдиевтин кош берүүсү, Ислам Кудайбердиевтин дагы бир соку. Шавкат жабылга кирип барды жана пас өткөн жок. Пас тагыраак айтканда паска жеткен жок. Дәүләт Иминжонулу. Дәүләт Иминжонулу өтө бир техникалуу, жылдамдыгы жогору болгон оюнчулардын бири. Дүйнөдөгү эң кичинекей чымчык болуп калибри болсо ошол чымчыктай эле бир бат кыймылдаган оюнчулардын бири. Жаңы финалда Шетя Краснойл командасына дагы бир оңой атаандаштар жок экендиги мына оюнда байкасаңыздар болот. Эми эки команда жаңы финалга туруктуу десем туура болот. Эми күчтүүсү жигет актарга каршы кызылдар. Эгер Шавкаттын чабуулу кирип барууда жана алыс күмүшкө соккан эмес. Эгер Шавкат командасынын кийими кара түстө болгондо ошол шахмат партиясы десем деле туура болдук. Шахмат партиясы деп атап кое берейин. Эми Шавкаттын формасын кара түстү деп элестетип кое бериңиздер. Жапалактын чабуул аягына олуттуу түс алган жок. Өз убагында Шавкаттын коргоочулары кайтара алышты. Капталдан топ оюнга кошуп берет. Атка жакшы сокку. Абдурахман уулу бул сокуну кайтарды. Бахрам Жон Мансур Хожаев. Жолунда Ильяс Малаев. Эки команданын курамындагы ошол оюнчулары 10 оюнчу дарвазачы эсептегенде эми аны көрөрмандар жакшы билет, жакшы тааныйт бул оюнчуларды. Шавкат командасынын курамында ошол эле мына 5-чи номерде оюн көрсөтүп жаткан Данияр Абдурахман уулу улуттук курама командасынын оюнчусу. Андан сырткары ошол эле Шавкат командасынын тагыраак айтканда жапалак командасы курамындагы Ильяс Малаев, Сафан Ибрагимов деген Өзбекстанда бир кыйла аты чыгып башы көрүнүп калган оюнчулар.
Андан сырткары калган оюнчулар ошол жабалактын курамдагы оюнчулар дагы бир кыйла күчтө ошол Жалалабаддын эң мыкты деген көзгө басар оюнчулары оюн көрсөтүүдө. Шавкатта негизи ошол Шавкат. Керемет, керемет. Бахатур Адамурзаев. Rüzubay Toktakhunov'a pas yolladı. Kayra özü pastı kaytarıp aldı. Dağı alıskı burçtuğa darvazaçı jetpegen burçtuğa topu ötü kuatlı soktu menen joldu aldı. Bahatur Atamurzaev. Rüzubay Toktakhunov bu Şafkat komandasının негизги оюнчулардын бири, ошол көп жылдардан бери ушул команданын намысын коргоп, ушул команда үчүн баарын талаага төгүп болгон күчүн көрсөтүп келе жаткан оюнчулар ушул болот. Рызбай Токтокунов бул Шавкат командасынын капитаны. Эсеп 2-2 Нассага. Кезектеги Çalgıcılar o saçı kaytara aldı. Daniyar Abdurrahmanov. Şafkat komandası dağı Daniyar Ul Abdurrahmanov denen darvazaçı. Daniyar Bek Abdurrahmanov'un adı jönü, familiyası okşuş. Birisi of olsa birisi oğulu. Adaştır. Bir komanda da bugün İslam Kudaybirdiyev bu jerde katasılıkka yol bergen bolçu jana Bahadır Atamurzaev sokku jollogon. Дагы бир сокку Сардар Бектурдиев кайтарды. Эми Исахан Ибрагимов каршы чабуулга өзү кирип барууда. Ага каршы эки оюнчу жана Данияр Абдурахман уулу сокку ала алды. Адашпасам бул плей-офф баскычындагы оюндардагы жалгыз улуттук курама команданын сөзүн дулай ошо бизге биздин көрмандарга белгилүү болгон Түмөр Шанов, Анасхан Рахматов, Терапиев, Абос
ошол оюнчулар эми бизге белгилүү болгон оюнчулар оюн көрсөтүүдө. Азыркы мага келген маалымат боюнча эсеп сандары 2-1 Япония командасы, Япония өлкөсү алдыда, дагы алдыда убакыт бар. Дагы бир ирет кошуна өлкө, кошуналарды ийгилик каалайбыз. Жапалак, Масур. Масур Кожаевдин соопусу жакшы жазгырып, эки оюнчуну жазгыра кетти. Соопко жолдогон болчу. Ильяс Малаев артка. Исафон Ибрагимовго топ келип түштү. Малаев кирип барууда, өзү жана орто бойлуу пас чыгарган болчу. Өткөр Махмадаминов. Жакшы пас. Дарвозачы Сардарбек Турдиев. Давлет Иминжанова мүмкүнчүлүк берген. Зоорунда дарвазачы менен коргоочу, коргоочунун катасыны торлап кете алды оңдоп. Ниярбек Абдурахманов дарвазачы Шавкат командасынын. Илас Малаев жана бул жерде оюн эрежеси бузулду. Давлет Иминжанулу оюн эрежесин бузду. Малаевке каршы эмес стандартты калтуу алдында Исафан Ибрагимов. Ишкылык чагырды. Өнөктөшүшүнө пас, ордунку бөлүккө жеткирүү берилген болчу дарвазанын жанына. Жеткен жок, кайрадан Малаев эмке пас жеткен жок, эми каршы чабуулда кирип барууда. Шапкат эмне кылат? Жолу гол! Гол! Бахадыр Атамурзаев! Турдиевке эч кандай мүмкүнчүлүк берген жок жана бүгүнкү оюнда эле экинчи голун жаратып кетти. Бул голун командасын алдыга сүйрөй алды. Давлет Иминжанулу Мухаммад Бобур Рахмонбердиевдин триосу 3-1 бул голду жаратып кетти. Каршы чабуулда жакшы пайдаланды Шавкат. Эми кайрадан жапалактын чабуулуна күбө болобуз. 2-0 эсебинде артта бара жаткан Шавкат мына минуттун өзүндө эрк күч таап алып азырынча камбек жасады. 3 гол жаратып алдыга чыкты. Биринчи бөлүк аяктарына 3 мүнөттөн ашыгыраак убакыт калды. Азырынча биз 5 голду көрүп алдык. Азырынча байкап көрсөк, Жапалак командасынын курамында эч кандай өзгөрүш болгон жок. Ошол оюн табасына чыккан 5 оюнчу дарвазачы менен эсептегенде 5 оюнчу алмашып оюн көрсөтүүдө. Ал бул жерде Мухаммад Бобур Рахмонбердиевдин колуна топ тийген болчу, муну калыс көрсөттү жана стандартты кабыл тоо алдында Ильяс Малаев сокку жолдогонго жакшы бир мүмкүнчүлүк дарвазага, дарвазага жакын. Эми байкайбыз, кырык чаңырды. Жок, артка Ислам Кудайбердиевдин соккусу, дагы бир сокку. Даниярбек Абдурахманов 2 соккуну тең кайтара алып жана 2-нчи соккуну кайтарууда бир аз жаракат алганда көрүнөт. Ордунан өз убагында туруп эми оюнду улантарып алары күтүлүүдө. Абдурахманов оюнду улантабат. Жанулунун соккусу Сардарбек Турдиев.
сага Killer Navas сыяк биле өзүнүн сейфин жасай алды. Албетте Сардарбек Турбиевди бул дароз үчүн негизинен ошол эмнегедир Killer Navas'ка окшоткон бир өзүнчө жагым бар. Ушундай бир окшотуу, ага бир окшош көрүнөт мен үчүн. Бул эми менин жеке оюм. Ал туура кабыл аласыздар деген ойдомун. DMJ жаңылыктар YouTube каналы түз эфирде сиздерге көрсөтүп берүүдөбүз. Ош футбол ассоциациясынын чемпионаты плей-офф баскычтары. Плей-офф баскычынын экинчи оюн Сабытай Бердиев бир оюнчуга жаздырды. Жакшы пас өткөн жок. Тоо үчүн күрөш. Шафкат. Top Şafkat'ta kaldı. Birinci bölüktün son sekundalar ötüdü. Yavaş Malayev'ke top. Бөлөктөштөрүнө өзүнө келген топ аягына чейин ойноп топту сактап кала алды. Дагы алыстан соку Данияр Бек Абдрахманов. Бул сокуну кайтарганын көрдүк. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. Соку. Илас Малаев жана Атамбашандан топту ала алды. Бул Давлет Иминжан уулу болчу. Элбетте топ тынчыбаган Давлет Иминжан уулу жана дарбаза топту алыстаткан көрдүк. Соңку секундалар биринчи бөлүктүн. Жана калсын үчүн чагырды. Биринчи бөлүктө соңуна келип жетти. Биринчи бөлүктөн соң Шафкат командасы Чапалак командасын 3-2 эсебинде жеңүүдө жана биз экинчи бөлүктө кайрадан оюнду улантабыз. Thank you.
Şafkat jana Çapalak komandalarının play-off baskıçındagı bettesinin ikinci bölümüne start berildi. Şkırık çağırdı. Birinci dayından birinci bölümden son esep sanı 3-2. Aldıda Şafkat komandası. 2-0 esebinde aldıda barajatkan Çapalak. Birazga oyundagı özünün bir salkın kandılığı aldı. Aytor Şafkat komandası 3 gol жаратып, мына минтип алдыга чыга алды. Азырынча камбек десек туура болот. Алдыда кандай окуялар болуп кетет деп мана айтып өгөн. Кызылдарга каршы аттар. Бүгүн Шафкат командасы агырак айтканда 7-чи номерде ойнолуп барып жаткан. Dur Atamurzaev 2 gol jaratıp komanda üçün eng kerekti goldorni jaratıp aldıga süyürüp çıkan Çapalak 2-2 ölüktü mına minip golden başladı jana esep sanı öz teñirdi Bakın John Masurhojaev 22-ci nömerdeki oyuncu tajribalı oyuncu kerekti jerde payda olup керек күчөрдө пайда болуп, дарбаза үчүн бир ыңгайсыз соттун жолдоп эсеп санын теге алды. Бирич өлүктө айтканымдай, эми бул командалардын жеңүүчүсү жаны финалда Agro Style командасы менен беттешет. 3-7 Agro Style. Жаны финалды беттештер дагы бир өтө кызуу өтөт. Анткен дегенде бул Ош футбол ассоциациясынын чемпионатына жалаң күчтүү командалар гана калды. Биринчи өлүктө токтолсок эми биринчи өлүктө эки команда тең бир мыкты бири-бирине каршылык көрсөтө алышты. Өз убагында жооп кайтарып бири-бирине айтор көрмөндөр кызуу беттешке күйө калды. Жаев бул калыстын чечимине нааразы. Исакон Ибрагимов дагы бул чечимге нааразылыгын көрсөттү. Давлет Минжанулов. Давлет Минжанулов жаракат алганда көрүнүүдө. Бар Шафкатта. Алстан соп. Баходор Атамурзаев. Баходор бүгүн Шафкаттын чыныгы жүгүн мойнун артып өз командасын алга сүйрүп бүгүн оюнда хет-трик жасады. 3 гол. Көрмандардын нааразычылыгы да калыш үчүн жаңыруу да ойнолгон деп башкасы жакшы мүмкүнчүлүк. Алаа эми өзүндө күч алып топтой алабы, алабы аны байкайбыз. Балактуу көрмандар эми өтө бир эмоционалдуу көрмандардын катарына кирет. Катарын толуктай кысым көрө алып. Эсеп саналары 4-3. Шавкат кайрадан алга чыга алды. Акынча Масурбажаев, Ибрагимов кайрадан артка. Жакшы кирип баруу дарбазачы бирас топту кайтарууда каталчылыкка жол берди. Башкысы ал катасын тууруп кеткенин көрө алдык. Бахром Мансур Кожаев
Kuday Berdiyev ya Kuday Berdiyev şaşpay da. Artkı ölük menen. İbrahimov Malayevke. Ayra İbrahimov. Malayev'ten soku görüyoruz bu çok. Çavul unulat. İbrahimov. Bu жерде айтқандай ойын режиссері бұзылған жоқ. Шафкат топты сақтап қала алды. Жана Бахадыр Атамырзаев. Атандашының бұттары арасынан топты. Ос, Тарис дөп көрді. Шафкаттың чауыл немі көлос. Мухаммад Тобыр Рахмон Бердиевке Масур Хожаев. Күчбік берген жоқ. Дурапта Мурзаев давляет Минджианулу на Минджианулу. Жакшы мүмкүнчүлүк бар сокку дарвазачы Турдиев кайтарды. Бул соккуну давляет Минджианулу. Бахадыр Атамырзаевдин пасын. Кос пасын бул иреттагы сияқты бір сценарийде орын алғанын көрдік. Қайрадан Дәулет Иминджанұлы соңғы сахнада алыстан соққы. Қайрадан үшінші рет Дәулет Иминджанұлы жаңа бұлжада Данияр Абдрахманұлы Исахан Ибрагимовтың артынан келіп оп ойнағанын көрдік. Қалыс түшүндүрүштөрүн жүргүзүүдө. Мухадаминов оюн эрежеси бузулду. Колунда Бахрам Масукожаев эми 22-нчи номерде оюнчу кандай пайдаланат ишкерип ким жаңырганын көрдүк жана дарвазага түз эле сокту Абдурахманов кайтарды Ибрагимовдон ортоңку бөлүккө пас жеткирилген болчу бирок ал пасты Махмуд Аминов пайдалана алган жок эле Чапалактын чабуул аягына жеткен жок, бирок топ чапалактын курамында алыстан сокту. Өзүбү көрдү. Дагы бир сок. Айткан дарвазадан кайткан топту өткөр Махмуд Аминов. Сокту жолдогон болчу, бирок анын соккусу анык эмес. Дагы бир сокту да жетишкен жок 6-чы номердеги Фарукбек Мамасаидов болчу. Мамасаидов оюнга жакшы кошулуп кете алды. Рахманулунун пасы Мухаммад Мамбердиев түшүнгөн жок. Махмуд Аминов Атамырзаев чабуулду окуя алды жана өзү кирип барып сокку жолдогон болчу Никашев. Рахмонбердиев топ оюнга кошту. Атамырзаевден пас бирок ал пас берген жерде өнөкөштөн эч ким жок болчу. Малаев оюнга кошулду. Бир
Сурхожаев. Атамурзаев топ ойынға ошы берет. Тахтунов, Рахмон Бердиев күн ойнады. Қайрадан өзіне топ келіп түшкен болшы еме қарсы шалға чығалады жапалақ. Жоқ. Жуай топтап, оны факторына чейін күрешіде жена топта алдырды. Ислам Құдайберді, Хамдар Малаев пен соқ. Оғарға көрші Алияр Абдрахманов. Айтарды. Анын атқарысындағы кезектегі сейф. Ансур Хожаев, Ибрагимов. Ибрагимовтың пасы өткен жоқ. Абдрахманұлы жақсы ойын көрсетті. Бұл жерде Рахман Бердиевке жақсы пас дарбазашыдан бұрып Рузбай Тоқтақұлов бұл пасқа жете алған жоқ. Тағырағанын біраз бойы қысқарақ қылды бұл жерде. Рузбай Тоқтақұлов кезектегі басқа жеткен жоқ дарбазашыны. Шавкат Кунчаулы, Рахмон Бердиев, артқа. Ой, мүтірін емес 8 секунд. 8 минут уақыт қалды. Оның жерде ойын ережесі бұзылды. Рахмон Бердиевке қарсы Мансур Хожаев қолып ойын көрсетті. Алдында қайрадан Бахадур Атамырзаев. Атамырзаев Ваченкемен бол жаратып кеткен болды. Сұлдатты болды. Шавкат командасы бұл түрдің башында ошол бұл тайпастан орын алған болды. Жана 3 ойында 4 ұпай топтап Араң 2-ші орын менен плей-оффқа жол алған болды. Ошол эле кызык я. Осының командаларының барына бірден 4-3 Шафкат командасы ешқандай қарсылық көрсете алған жоқ. Есепті кере алды. Ислам Құдайбердиевтің пасын Исахон Ибрагимов дарбазаға жолдап есеп санын теңге алды. Енді кезектегі шабуыл ақырына чейін бұрып Тахунов бұл чалды тоқтата алды. Ал ортада бізде тайм-аут. Тайм-аутты жапалақ командасының машықтырушылары алды. Сөзімді аяғына жетін шығарып қойын. Ошол бұл тайпасында 4 команда тең 4-тен ұпай топтық. Топтар бойынша ошол. Тайм-аут соңына келіп жетті ме?
Şavkat komandası ошо 4 упай топтоп араң ошол голдор боюнча 2-чи орунду алып плей-оффко жол алган болчу. Ал эми Чапалак командасы А тайпасында 3-чү орунду алганын көрдүк. Эми жакшы мүмкүнчүлүк бар. Жок. Чапалак 3 оюнда 3 упай топтоп 3-чү орунду алып плей-оффко жол алып Bu tayfasında da ikinci orunda Şavkat menen yetkeşip turat. Bu komandalarının jeñilçüsü canın finalda 3-7 Agrostal komandası menen betteşip oyun bitirinde 3-7 minut vakit kaldı. Oyun sep sandarı 4-4. Soğuklu 5 minuttuk bizde kütüp duruda. 5 minuttuk. Öte güçlü, öte bir joğuru dengelde. Öte bir sözsüz. Bizde malım. Oyuncularda da görmenler dağı nerseni bilip durat. Bolgun artık bütün jumuşap komandasını koldup oyuncular futbolcular bolsa so komandasının jeñişi üçin görmenler üçin bolgun küç hareketin jumuşashat. Fodor Atamurzaevtin kuwattuu soqkusu Исахон Ибрагимовго тийген болчу. Албетте денесине тийген болду. Biraz emes, jakşı ile bir oru beret. Arsirin görsünün. Anın davıştan ile baykasanız da olur. Arka, Bahadır Atan Muzay. Özü, cana bu ile. Anı soğuk, soğuk, battı. Anan anı emes, tam ay olgan çok. Arka ölüktü. Önüzü ayıtır da Kuhunov. Çavu bu toptottu. Şapas Kuday Berdiyev минуттук убакыт башталды. Эсеп 4-4. Кий кайсы команда жаңы финалга жолдомо алат, аны 5 мүнөт ичинде аныктайбыз. Эгер 5 мүнөт жетишпесе, дарро пенальтилер сериясына көз жүгүртөбүз. Буга чейинки Большевик жана Румс командаларынын ортосундагы жеңүүчүнү биз пенальтилер сериясында аныктаган болчубуз. 5-4 эсебинде Большевик командасы жаңы финалга алган болчу. Кудай Бердиев ордунан тура алды. Эми катуураак жаракат алгандай көрүнөт. Ордуна Махмат Аминов кошулууда. Басыр Кожаев. Доктор Махмат Аминов бир оюнчуну жазып алды. Өзү кирип барды. Розуайт Токтахунов капитан Шавкат командасынын капитаны кайтара алды. Жапалак салыштырмалуу Шавкатка караганда көрүп өтүлөрмү? Ал нерсени өздөрү андан сырткары көрмөндөрү да талап кылууда. Бүгүн эми Шавкат командасынын үйүндө өтүп жатса дагы, бирок Чапалактык көрмөндөр басымдуураак болууда. Дарыза күчү чыгып келе алды. Бахадыр Атамырзаев. Акырына чейин ойнолгон болчу, жана эч кандай коп чыгара алган жок.
Durman Sokocayev Hüseyin aralaşa başladı. Bir oyuncunu caz grup pas birden gol. Soğukluğunu çoldup çına yesetti. Komandasını aldı. Süreli 4-5 aldı da Japala. Komandası Mansur Kocayev. Mahmut Aminov'un oyunundan bir kanattan bay özü oyuna koşulup bir oyuncu Zazgırp Alayev'e pas bergen boldu da esep sanları bizde özgür. Azır hem Kayra'dan time-out, time-out'tan son Kayra'dan oyunundan tavuz. Төс сона келип чектем кайрадан ойнолат. Оюн көрүнө үчүн убак калды. Мусев сандары 4-5 алдыда жалпала. Asın baş turuçusu menen baş halsın ortosundagı ortosunda Mayık bir diyaloga golduk. Şafkattan karamağında 2.5 minut vakit var. Şafkat eme esip teñe alabı. Anı baykaybız. Бердиев өз жазды жана соқты. Тағы бір соққа мүмкіндік бар. Соққы жана ол жана. Бұл жерде ешқандай ойын ережесі бұзылған жоқ. Ақырына шейін Данияр Абдрахманұлы Рузуай тоқтаған оқ топ келіп түсті. Андан соққы Балаев қайтарды. Бұл соққы жана. Бұштан шығарып беру орын алады. 1,5 минут уақыт қалды. Тағы бір мүмкіндік бар. Şafkat komandasına at bile ait çıkıp olmak yetişken yok. Bir minut 26 sekunda Berdiyev oyuna topu koştu. Bu da Berdiyev'ten pas darıza çıkıp Abdurrahmanov orta golü tarafından Berdiyev. Atamurzaev, Çınar Atamurzaev tüm pası анық емес. Рахман Бердиев топты ойынға қосуда. Атамурзаев жана. Рузуайту Пахмунов. Бұл соққыны бұл пасты бүткен емес болчу. Артта Бахадур Атамурзаев. Рузуайту Пахмунов. Анын пасы. 40 секунда. Рахманның соққы жолдауы жоқ. Бұрман Сұрхожаев. Топты өз орнына қоштала алды. Енді қайрадан Абдрахманұлы жаңа ойын ережесі бұзылды. 20 секунд уақыт. Түз еле дарбазаға соқты. Бұрыштан шығарып беру орын алады. 10 секунда. Соңғы 4 минут. Бұл
çıkar görürüz o toptak bunu doğu aldığında artka mam jaksı su Gördüğünüz 4-5 hesabında Japonya komandası Şafkat komandasını jeñip, bundan bitip yarı finalga joldumu aldı. Alardı yarı finalda 3-7 Agrostyle komandası kütüp turat. Bizdi körgön jalpy körmандарга ырашылык билдирет. Заман сырттары эки командага тең ыраазычылык. Эки команда бүгүн сонун бир оюн көрсөтүп берди. Бүгүн силердин кызматыңыздарда мен Улук Бактов жана кесиптешим Улукбек Сайлуулу. İlah Dilek Ömürbeков oldu. Barınızda da çok rahmat. Yarın finaldaki oyunlardan görüşkönçü. Salavatta durunuzlar. Ömürbek Sallıoğlu.